Европа тартып алды кучагынан. Учурду да Туркиянын учагынан. Ишти берип, жашай бер деп ачкыч сунуп, түнөп келем немистин бир унаасынан. Фура айдап көрдүм көптүн өлкөсүн. Молодцы, жашай берсин, өлбөсүн. Дагы жакшы болмок бул жактын тандыр нанга алмаштырса бөлкөсүн. Табияты таза, жолдо чуңкур жок. Жол жээгинде биздикиндей мусор жок. Керек болсо, полициясы мээримдүү, ГАИлерде ичтим, жедим, жуттум жок. Туннель көрдүм тоодон эмес, адырдан. Көпүрөнү эки тоого асылган. Келечекте бизде дагы болот деп үмүт кылам камчы менен садырдан. Европа эң бир таза жер экен. Жолдорун айт, үч төрт катар кең экен. Бирок энең туулбаган соң бул жакта миң айтканың бир тыйынга тең экен. Элин айтсаң, маданияты кең экен. Сөзгө жоопту күлүп айтчу эл экен. Миң күлсө да, сага карап жылмайып, бул жерлерге түшпөй эле экен. Көрө албадым көчөлөрдөн мастардын, жолду бойлоп чылым чеккен жаштардын. Кыргыз деле жетишишмек бул шартка, эгер эрте иштеткенде баштардын. 30 жылда талаптанып болгонун оңдободу Ош, Бишкектин жолдорун.